Ықыластуулук 24. Тоус рахматуллахи алейхи айтат. Бир сахаба Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдан: "Мен кейде Алланын разы болуусун каалап, бир жакшы амал жасагым келет. Ошол эле учурда ал ишимди эл дагы билсе экен деймин", деди. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам төмөнкү аят түшкүчөктү ага жооп берген жок. Жана ким өзүнүн Роббисине жолугууну кааласа, жакшы амалдарды жасасын жана Аллага шерик кошпосун. Тоус рахматуллахи алейхи айтат. Бир сахаба Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдан: "Мен кейде Алланын разы болуусун каалап, бир жакшы амал жасагым келет. Ошол эле учурда ал ишимди эл дагы билсе экен деймин", деди. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам төмөнкү аят түшкүчөктү ага жооп берген жок. Жана ким өзүнүн Роббисине жолугууну кааласа, жакшы амалдарды жасасын жана Аллага шерик кошпосун. Тоус рахматуллахи алейхи айтат. Бир сахаба Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдан: "Мен кейде Алланын разы болуусун каалап, бир жакшы амал жасагым келет. Ошол эле учурда ал ишимди эл дагы билсе экен деймин", деди. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам төмөнкү аят түшкүчөктү ага жооп берген жок. Жана ким өзүнүн Роббисине жолугууну кааласа, жакшы амалдарды жасасын жана Аллага шерик кошпосун. Кахф сүрөсү 110 аят. Пайдасы: бул аятта тыюу салынган ширк, башкача айтканда, Аллага шерик кошуу, эл көрсүн үчүн жасалган амал, рия жөнүндө айтылып жатат. Эгерде аткарылган амалга өздүк кызыкчылык илешсе, бул дагы Аллага шерик кошуунун бир түрүнө кирет. Ал ширк хафи, жашыруун ширк делет. Анын кесепетинен адам жасаган жакшы амалы үчүн бериле турган сооптон куру калат. Тафсир Ибн Касир.